Өлкөдө коронавирустун жаңы штаммы омикрон 12 январда Бишкек жана Чүй облусунда катталды. Бул штаммдын классикалык түрүнөн айырмасы, классикалык коронавируста оору жуккандан баштап биринчи клиникалык белгилери пайда болгонго чейин 8-14 күн өтүп келсе, омикрондо 3 күндөн кийин эле симптомдору билинет. Бул өтө тез жугуштуу. Баягы эле воздушно-капельный путем жууп, жөтөлүктү неме кылгандай жуат көпчүлүк жерде. Бул отличиясы бөлөк штамптан өтө верхний дыхательный путьтарды заражение кылат, бул нос-носоглотканы поражение кылат, простудага окшошуп кетет жөнөкөй, бирок тяжелый течениясы менен коркунучтуу да. В основном бул сильный головной боль алып келет, баш катуу ооруп, кашель сухой и повышение температуры тела, насморк. Өлкөдөгү саламаттык сактоо тармагындагылар жугуштуу илдетке каршы күрөшүү үчүн дар-дармектер жетиштүү. Ошондой эле ооруканаларда бейтаптарды кабыл алууга мүмкүнчүлүк бар экендигин айтышууда. Буга байланыштуу жугуштуу оорунун белгилери пайда болсо, жер-жерлердеги дарылоо мекемелерине кайрылуу зарылдыгы бар. Урматтуу кыргызстандыктар, ковид илдетинин учурлары көбөйгөнүнө карабастан, мен сиздерди чакырып кетет элем, паникага алдырбаңыздар, паникага алдырбайлык. 2 жылдан бери мына бардыгыбыз ошол ковид илдети менен күрөшүүнү, ковид илдетинин алдын алууну үйрөнүп калдык. Эгерде сиздерде вирустук инфекциялардын симптомдору байкалса, тамагыңыздын ооруганы, тамагыңыздын кычышканы, алсыздык, мурундан суунун аккандыгы, жөтөл, дене табыңыз көтөрүлсө, сөзсүз түрдө коркпой, өзүңүздөр ишке барбай, балдарды мектепке жибербей, бала бакчага жибербей, үйдө калыңыздар дагы, үй бүлөлүк медицина кызматкерлерине кайрылыңыздар. Бүгүнкү күндө коркунучтуу илдет менен ооругандардын көпчүлүк бөлүгүн вакцина албагандар түзүүдө. Коронавирус жана анын жаңы штаммы омикронду жуктуруп албоо үчүн сөзсүз ага каршы эмдөөдөн өтүү керек. Бишкек шаарында жана бардык региондо вакциналардын саны жетиштүү. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Pfizer, AstraZeneca, Moderna, Sputnik Light аттуу бир нече вакциналардын бардыгы ар бир региондо жеткизилген. Ар бир эмдөө пунктунда бар. Эмдөө пункттары өзүңүздөргө белгилүү болгондой, үй бүлөлүк медицина борборлорунда жана 90дон ашык убактылуу эмдөө пункттарында бар. Ал жерлерге келип өзүңүздөр эмдөө алып кетсеңиздер болот. Жалал Абад шаарындагы номер 2 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда да акыркы күндөрү эмдөө алуу үчүн кайрылгандар ондоп саналат. Амина Тажибаева мындан 6 ай мурун COVID-19 каршы эмдөөнүн 1 жана 2 дозасын алган. Бүгүн ал 3 дозасын алуу үчүн үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылды. Өзüm 68'ge girdim. 6 ay oldum. Oldu ikitaсын. Мен 68 жаштамын. Бул оору улуулар үчүн да кооптуу болуп жатпайбы? Мындан 6 ай мурун ковидке каршы эмдөө алгам. Анын арты менен ооруга чалыкпадым. Эми дагы ар кандай түрлөрү катталгандан 3 дозасын алуу үчүн келип отурамын. Сакчымыз менен келдик. Жалал Абадта эмдөө алуу менен гана оорунун жайылуусун алдын алабыз дегендер четтен чыгат. Экөөнү тең эле коркпой барып эле көңүл алдым. Иштеге болгон жокмун. Кичине неме калды, оор бир 2 күн мындай колуң талтат экен, бир күндөй эле. Башка иштеге болгон жокмун. Реакция берген жок. Эми мага эч нерсе таасир этпеди. Калды. Белгилей кетсек, Жалал Абад облусунда акыркы бир күндө 650 жаран эмдөөдөн өттү. Ал эми өткөн жылдын март айынан тартып бүгүнкү күнгө чейин 60% жаран эмделди. Бактыгүл Тешебаева, Бийуктур Иманалиев, жаңылыктар үчүн.